Урматтуу көрүүчүлөр, бул видео 360 градус айланада көрүү мүмкүнчүлүгүн берет. Ал үчүн телефонуңузду айланага буруп көрүңүз. Өзгөчө эффектти көрө аласыз. Эгерде жаткан же олтурган абалда болсоңуз, телефондун экранын басып, жылдырып көрүңүз. Барыңыздарга жагымдуу көрүү каалайбыз. Биз азыр Ошардын анар кичи районунда жүрөбүз. Сквер жаңы ачылган. Жол нартыкты басып иштер көрүп. Бул жай ачылгандан бери шаар тургундары көбүнчө эшикке чыгып, эс алууларын эшикте өткөрүп калышты. Албетте бул шаар тургундары үчүн да шаардын өнүгүүсүнүн, шаардын өнүгүү жолундагы жаңы ушундай сулайлардын түзүлгөнүн дагы шаардыктарды чындыгында кубандырды. Айландырып бул жердеги айлананы көрсөңүздөр болот. Кимдеги Ош шаарында көптөн бери боло элек болсо, кимдеги Ош шаарын эле Кыргызстандын өздөрүн сагынгандар болсо келип видеону көрүп узак менен таанышып кетсеңиздер болот. Таанышып болгон болсоңуздар, сиздерди башка тагырагы алдыңкы көчөгө, мындан да кооздурак жайга алып өтсөк. Районунда ушундай парк скверлерин ачылгандан бери элдин баары бош убактысын үйүндө телефон чукулап же компьютердин алдында эмес ушинтип убактыларын көчөдө салкында эс алуу менен жакындар, курдаштар менен
аралашып, маек болуп сүйлөшүп, кичи вакыттарын кызыктуу кылып өткөрүшүп. Мындай жерлердин бар болгону албетте уктарына айланада кызыктуу да пайдалуу да. Жалпы түрк элдеринин ынтымагы, түрк элдеринин достугу ушундугуна арналып жасалган жай. Ачылганына 2 гана жыл болду. Ошол 2019 жылдагы түрк киносунун маданий борбору. Thank you.
эс алуу бактарын сизге тааныштырдык. Дал ушундай көрүнүштөрдү, дал ушундай программаларды жалпы Ош шаары боюнча чыгарып турабыз. Ош шаарын саагындар биздин башка видеолорубузда таанышып чыксаңыздар болот. Сиздер менен тең 360.